Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Бүгүн өзгөчө күн, өзгөчө майрам. Анткени алтындай болгон Саматова Толгонай апакебиздин бүгүнкү өздүк майрамы, 47 жашка толушу менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Апаке, бакыттын аскасын ашыңыз, балдардан сый урмат татыңыз. Кубаныч алып келген баарына кут болсун сыймыктуу жашыңыз. Арналсын ак тилек сөзүбүз, ар дайым бакытты сезиңиз. Үй ичин жаркытып кубантаар көркү да ырысы өзүңүз. Жашооңуз арыдан урдансын, таалайга бааланган жылкы алсын. Асылым, бейишим, бак тилейм, апаке, кут болсун туулган күн. Апаке, атам менен биздин бактыбызга ар дайым бар болуңуздар, аман болуңуздар, эч качан оору сыркоо көрбөй көп жашаңыздар. Биз сиздерди абдан жакшы көрөбүз деп уул кыздарыңыздар Сара, Зиябидин, Зарина, Назира, ошондой эле неберелериңиздер жана жалпы жакындар сизди кубанычтуу куттукташат. Алыс кетсем үйүмдөн кабатырланып, күнү түнү уктабай санаага батып, кара чачың агартып, бизди чоңойттуң. Рахматымды айтсам да, таманыңдан өпсөм да, аздык кылат, апакем. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым. Оорубачы, апаке, узун өмүр каалаймын. Алтын апаке, төрүбүздүн көркүсүң, бейиш үйүбүз. Сизден алып тарбия тунук тилибиз. Балдарыңды чоңойттуң, урмат сыйын көр. Небере да жетелеп, алар сага эркелеп.